Саламатсыздар, бардактуу телекөрүүчүлөр, жалпы кыргыз күрөш күйөрмандары, сиздерди бүгүн Нарын облусунун биринчилигине чакырабыз. Мат Кабыл уулу Шаршембай ажынын элесине арналган ушул облустун чемпионаты уюштурулуп жаткан кези жана өзгөчө бир мыктылар чогулган Нарындын райондорунан келген күчтүү спортчуларды камтайт бул турнир өзүнүн кучагына. Жана экранда биз алгач эле 74 килограмм салмак категориясындагы Мейрбек Кубаталиев, Көк Курчан Ачагайыңдыдан жана ушундай эле анын атаандашы ошол эле ачагайыңдылык Рыскул Максатбеков ортосундагы күрөштү көрө баштадык. Кызматыңыздарда бүгүн мен Зайрат Эсенбай жана кесиптешим Эламан Касыкеев болмокчу. Рахмат кесиптеш, арыбаңыздар бардык телекөрүүчүлөр, кызмат бардыңыздар, кайрадан көгүлтүр экранга жакыныраак чакырабыз. Алыс кеткен алыс жол айылдан башталат демекчи. Бир топ чоң чоң белгилүү спортчулардын, деги эле чоң спортко катышкан спортчулардын алгачкы кадамдары ушундай айыл жергесинен башталгандыгын баарыбыз билебиз. Ошондой эле мынакей кезекте кесиптешим айткандай эле Нарын облусунун Атбашы районуна Мат Кабыл уулу Шаршембайдын жаркын элесине арналган кыргыз күрөш боюнча мелдештерге назарыңыздар бурабыз. Ачагайыңдылык Кубаталиев Мейрбек, өзүңүздөр көрүп тургандай эле Көк Белкурчан алгач болуп өзүнүн пайдасына бир упайды топтой алды. Ал эми анын атаандашы ошол эле жердеши Максатбеков Рыскул кызыл Белкурчан. Албетте кыргыз күрөшүнүн эрежелери тууралуу алдыңкы мүнөттөрдө сиздерге кененирээк айтып, кененирээк баамдап беребиз. Аңгычакта мынакей бул жерден эки балбан тең жакшы бир белгилүү кармалган көрсөтүп болот. Ушундай мүмкүнчүлүк бар Көк Белкурчан Кубаталиев Мейрбектин аткарып жаткан аракеттеринде. Белгилүүдү кое берсе болот, бирок аны 10 секундага чейин эле, бирок эки голду тең чыгарып жибербеш керек. Жана ошонун аркасынан мынакей кайрадан өзүнүн жакшы бир аракетинин аркасынан дагы бир упайды өзүнүн пайдасына топтой алды. Азырынча Максатбеков Рыскул кандайдыр бир чечүүчү керектүү бир мүнөттөрдү күтүп жаткандай, ушундай бир жакшы таза жеңишти алып келе тургандай ыкман жасоого. Буга чейин Мейрбек Кубаталиев эки упайды өзүнүн пайдасына чечкен жана азыр атаандашы Рыскул Максатбеков Мейрбекке жетип барып аракетти көрөт. Өтө жакшы айландыруу жана андан ары ишке Мейрбек Кубаталиев бул ыкмасын ашыра алган жок. Бул килемден сырткары чыгып кеткендигинен улам азыр ортого кайрадан кайтарып жаткан кези. Мына эми калыс кайрадан эки тарапка белги берди. Ышкыргы жаңырган убакыт аягына чыгып барууда, андыктан тезирээк түрдө өздөрүнүн аракетин улантышы керек. Мейрбек Кубаталиев бир аз каруулук жетишкен жок бул ыкманын аягына чейин жасоого. Сырткы көрүнүшүнөн байкай турган болсок, физикалык жактан бир аз Рыскул Максатбеков күчтүүрөөк көрүнөт. Эки балбан бир айылдан болгондон кийин чындыгында бири бирин жакшы билген спортчулардан 74 килограмм салмак категориясындагы балбандар өзүңүздөр көргөндөй. Андыктан бир облуста бир айылдагы спортчулар бири бирин жакшы билишет. Бири биринин ыкмасына кандай туруштукту берүү үчүн атаандаштыкты кандай түрдө жүргүзүштү жакшы билишет. Жана Көк Курчан балбан таза жеңишти камсыздады. Атаандашын далысына баскан, биз буга чейин айтып өттүк, физикалык жактан бир аз Рыскул Максатбеков күчтүү деп. Бирок ага карабастан Мейрбек Кубаталиев буга чейинки өзүнүн пайдасына топтогон эки упайына дагы таза жеңишти алып келип кошкондон көрө алдык. Эми кийинки баскычка көтөрүлүп бара алды. Айталодум, бизге кандай түрдө бул жеңишти камсыздагандыгын көрсөтүүдө ортодо калыс эч кандай ойлонбостон таза жеңишти берген. Кийинки килемисине чыгып келген балбандар менен тааныштырып өтө турган болсок, Көк Белкурчан Карыбек уулу Кайратбек Актала районунан келген. Ал эми анын атаандашы Бокоев Улукбек. Кайрадан эле буга чейинки чыккан эки балбандын айылдашы ачагайындылык спортчу экенин көрсөңүздөр болот. Ошол эле салмактык категория 74 килограммга чейинки салмакта ортодо калсын белгиси да берилди. Албетте кыргыз күрөш жаңыдан федерация болуп түзүлүп, бизде жаңыдан гана өткөрүлүп ушундай мелдештер баштаганда спортчулар турсун жада калса ушул калыстардын да сырткы келбеттери таптакыр башкача болчу. Ушунча бир канча жылдардан кийин дагы тартипке келип сырткы келбеттери дагы, кийимдери дагы өзгөргөнүн көрсөңүздөр болот. Ушундай ак көйнөк сыртында чуптама атайын кыргыз колоритине жакыныраак жана башта албетте
Алатонун символу он аккалпагыз турган көрсөк болот калыста ортодогу. Ал эми балбандар мынакей үстү жагы жылаңач болот, ал эми астында ушундай бош келген шым жана ушундай башкача мат же ушундай кыргыз күрөшүнүн бир топ эле күрөш түрлөрүнүн аянтчасы болгон ушундай атайын аянтчага ылайыкташтырган бут кийим менен күрөшкө чыгышы керек жана бел куурлары. Бел куурлары албетте тийиштүү түрдө беттешке чыгаар алдында байланышы керек бекем. Анын байлаган өзүнүн эрежелери бар. Ошондой эле атаандашынын эки муштуму бата тургандай орундук калышы керек ал бел куурда. Өтө тыгыз байланбаш керек жана ошол эле кезекте атаандашы кармап кандайдыр бир ыкма жасаарда анын ошо кармап турган бел куру сүрүлүп чыгып кетпеш керек. Ал эми беттешке кайтып келе турган болсок, бул жакта азырынча эч кандай бир өзгөрүүлөр жок. Эки спортчу тең бири бирине баамдап, бири бирине байкоо жүргүзүп жаткандай, азырынча экөө тең эч кандай бир упай сандарына ээ боло элек. Бирок бул жерден кызыл бел куур Чамбалбан Бокоев Улукбек бир аз чарчап калгандай, айтор ушу чабуулдан качып жаткандай үмүт калтырууда. Ал эми Карыбек Улу Кайрат болсо чабуулдун аркасынан чабуул жасап жатты, мынакей дагы бир аракетин көргөн, бирок ал аракети албетте коргонуусу мыкты болгон Бокоев Улукбек өзүн килем үстүндө тийиштүү түрдө эки бутунда сактап кала алды. Албетте бул мелдештер тууралуу айта турган болсок, Ат башы районунда бул жерде өтө бир чоң деңгээлде өтүп жатат, чоң бир майрамдык маанай менен коштолду. Албетте мына өздөр көрүп турсаңыздар, ар жакта ушундай боз үйлөр тигилип, кыргыз күрөш эмес дегиле бир топ спорт түрлөрүнөн дагы мелдештер өткөрүлгөн. Ал эми биз болсо албетте КТРК Спорт каналы сиздердин назарыңыздарда кыргыз күрөш боюнча мелдештердин өтүшүнө, алардын жүрүшүнө жана жыйынтыктарына алып берип көрсөтмөкчү. Азырынча кызыл бел куур Чамбалбан чабуулда жана өз пайдасына атаандашын каптал дал менен жерге кулаткандыгы үчүн өзүнүн пайдасын бир упай топтоп алды. Албетте ушундай жыгуунун аркасы эгерде атаандашын эки далын жана эки жамбашын килем үстүнө таза басып жыгыта турган болсо, анда ал убакыттан эрте эле таза жеңишке жетиши толук мүмкүн. Бирок азырынча андай ыкмаларды көрө элекпиз. Мынакей балбандардын дагы бел куурлары бошоп кеткендиктен, аны ортодо калыстын уруксаты менен жана калыстын жардамы менен алар тартипке келтирип кайра балбандар бири биринин бел куурларын кармашмакчы. Албетте бир колу атаандашын колтугунун алдынан, экинчиси болсо ийинин үстүнөн өткөзүлүшү керек. Азырынча дагы бир чабуул кызыл бел куур Чамбалбандын жана жалпы эсеп азырынча 0-2 кызыл бел куур Чамбалбандын пайдасына. Албетте эгерде ушу Атбашы деле эмес, башка областтарда, башка райондордо ушул сыяктуу мелдештер өтүп келсе, анда ушундай мелдештердин аркасынан алдыңкы келечекте Кыргызстандын желегин бийик көтөрө турган, Кыргызстандын намысын коргой турган спортчулар барбы жокпу, ошону аныктоого жакшы бир шарттар түзүлөт. Аңгычактында көк бел куур Чамбалбандын өзүнүн алгачкы аракети десек болот, ошонун аркасынан эле алгачкы өзүнүн пайдасына бир упай топтой алгандыгын көрүүдөбүз. Жана ошондой эле айтып калдык, ушундай мелдештер жакшы бир шарт түзүп берет деп. Демек балким мисалы Бишкектин караманы эле чектелип кала турган болсок, Бишкектегиле спортчулардын күчүн, кандай спортчулар бар экендигин баамдап биле алабыз. А эгерде жети дубанда тең өткөзө турган болсок, анда жети дубанда спортчулар албетте көпчүлүк кылат эмесчи, ал жерден Бишкектен да күчтүүрөөк балбандар чыгышы толук мүмкүн, ага эч бир күмөн жок. Азырынча кызыл бел куур Чамбалбан чабуулда жана мынакей буга чейинки айткан таза жеңишти алып келе турган ыкманы көрө алдык. Атаандашын эки далын жана эки жамбашы менен жыгытуу менен өзүнүн пайдасына өзүнүн алгачкы беттешин жеңиш менен аяктай алды Бокоев Улукбек, ача кайымдуулук спортчу. Кайра кайталоодон көрсөк, албетте көк бел куур Чамбалбан жакшы эле бир чабуулга баруу аракетин көргөн, атаандашын көтөрүп туруп ушундай чалма аракети менен, бирок тескерисинче ошол өзүнүн чабуулуна өзү туш келип калгандыктан, мына бул жерден дагы кызыл бел куур Чамбалбандын ушундай буту менен атаандашынын бутун илип жыгыткандыгын да байкасак болот. Кезектеги балбандар килем үстүнө чыгып келгенин көрсөңүздөр болот. Ооба, 74 килограммдагы кезектеги спортчулар Арсен Максатбек уулу Актала районунан, ал эми анын атаандашы кызыл курчан Кочо Кур районунан келген Азим Асанбек уулу.
Буга чейинки спортчулар чыныгы күрөш боюнча бирдей деңгээлди көрсөтүштү. Азыр эми эки балбандын ортосундагы күрөштү чогуу байкайлы. Бир упай учурда Азим Асанбек уулунун пайдасына тандашы бир аз белин бошотуп койду. Мына кайрып аны далысына басууга жетише алган, таза түрдөгү ыкма жасалган жок, бирок партер абалына барып андан кийин ошол далысына Азим Асанбек уулу тандашын баса алган. Ошондуктан улам учурда 1-0 кызыл курчан балбандын пайдасына. Бир упай деле толук жеңиштен кепилдикти берип койбойт. Андыктан Азим мындан ары күрөштү күчөтүүгө барат. Ал эми анын тандашы Асен Максатбек уулу бир упайды алдырып койгондон кийин көбүрөөк биринчи номер менен иштегенге барышы керек. Антпей турган болсо анда убакыт азыр Азимдин пайдасына чечилип бара жаткан кези. Кыргыз күрөштө бир голду курдан бошотуу мүмкүн, бирок 10 секунда ичинде кайрадан кайтарып келиши керек, ыкманы жасаш керек. Ошол эле учурда ыкма жасалбай эки балбан бири биринин белинен тиреп тура бере турган болсо анда тиешелүү чара көрүлөт. Азыр таза жеңиш, таза жеңиш. Азим Асанбек уулу Азамат мына тандашынын артына өтүп эки курунан бекем кармап далысына жыгууга жетише алды. Кайталоодон бизге дагы бир ирет берет. Азыр андан соң көрүп алган мүмкүнчүлүк бар. Жамбашка кирген көк курчан балбан, бирок ишенимсиз, өзү ишенбей туруп даярдабай туруп буттарын туура жерге жайгаштырбастан мына ыкманы жасай алган жок. Дагы атаандашы Азимге жеңишти берип койду. Жана кийинки салмактагы бар, тактап айтсак кийинки спортчулар ушул эле салмак категория. Албетте көк бел курчан балбан Чалбай уулу Олжобек Атбашылык мендештердин өткөрүп жаткан Кожоюн Секлот жана Нурлан уулу Аскат Кочкор шаарынан келген кызыл бел курчан балбан азырынча мынакей болушунча тырышып коргоон аракетинде жана албетте жоктон көрө жогору. Атаандаштар таза жеңишти ыйгарып койгон жок, бирок кантсе да бир упайды алдырып жиберди. Азырынча 1-0 эсеп сандары жана бул жерден жок эми мынакей кызыл бел курчан балбан өзүнүн шамдагайлыгынан баягы атаандаштар салыштырмалуу бир аз ылдамыраак кыймылдоонун аракетинен кайрадан буга чейинки алдырып жиберген бир упайын эки эселеп өзүнүн пайдасына алып кайтарып келе алды Секлот. Жалпы эсеп 2-1 жана бул жолкусунда кайрадан мынакей алмак салмак упайлы сандарын бири бирине ыйгаруу эсеп сандары 1-1. Чалбай уулу Олжобек өзүнүн пайдасына акыркы аракет үчүн бир упай топтой алды. Албетте кыргыз күрөш эмнеси менен кызыктуу башка күрөш түрлөрүндөгүдөй майда чүйдө эрежелери жок. Ошондой эле бул жакта көтөр чаптың же чапсаң ошо упай берилет, же чабылбасаң анда атаандашың сени чабып упай алып кетет демекчи. Эч кандай бул жакта мындай кынтыксыз десек болот эрежелери. Бул жакта ошондой эле челлендж тууралуу айта турган болсок, челленджди талап кылуу үчүн башка спорт түрлөрүн мисалы кызыл жана көк түстөгү ар кандай формадагы буюмдарды ыргыта турган болсо, ал эми бул жакта болсо атайын арканды түйүп туруп ыргытат. Эгерде калыстар челленджин кабыл ала турган болсо жана арканды ыргыткан тараптын чечимин туура деп туура чечим чыгара турган болсо, анда арканды бошотуп туруп кайра кайтарат ээсине. Эгерде арканды анда бошотпой түйүлгөн бойдон кайтара турган болсо, анда алардын челленджи кабыл алынган жок дегенди билдирет. Мына ушундай кызыкча кызыктуу бир фактылар бар кыргыз күрөшүндө. Дагы азыркы ортодогу көк бел курчан Чалбай уулу Олжобектин бел куру бир аз бошоп кеткендиктен ортодогу калыс беттеш токтотуп аны бир аз тыгызыраак кылып байлап берүү аракетинде. Албетте кыргыз күрөшү тарыхы бай кыргыз улуттук спорт түрлөрүнүн бири десек болот. Ошол эле бул биздин салтыбыз катары да кабыл алсак болот. Анткени кыргыз күрөшү улуу Манас эпосунда дагы айтылгандыгын баарыбыз билебиз. Ошол эле Кошойнун Жолойдун тиреши. Албетте Жолойго каршы эч ким чыкпай турган кезде ошол Кошой басты.
күрішке шыққандығын білеміз. Жана бұл жерде мынаке қайрадан көк белгұшын өз пайдасына керекті ұпай сандарын топтай алды. Азыр ортада қалыс қайрадан ортоңқы бөлік алып келіп, балбандарға бүрін белгұрларын бекем қармауылға мүмкіншілік беріледі. Жана бұл жерде мынаке болған күчін, болған дене салмағыменен атандашын басып жұғыт әрекетін көрген қызыл белгұрышан балбан. Албетте, бірінші олқына атандашын тізесін жерге жығытқандығы дайтуда, бірок ортада қалыстары екі ұпайлы қызыл белгұрышан балбан. Қызыл белгұрышан балбанға емес, көк белгұрышан балбанға ұйғарғандығын көрудөз. Жалпы есепте, азырынша албетте таблода ұпай сандары көрсөтүлбөй келеді, бирок ошентсе дагы көк белгурчан балбан алдыда келе жаткандыгы белгилүү. Жана бул жерден көк белгурчан балбан өтө жакшы бир аракетти көргөн болчу, атандашын көтөрүп туруп ушундай таза жеңиштик ыкманы жыгытууга, бирок бул жерден кызыл белгурчан балбан менин оюмча бир аз эрежени бузгандай өңүт калтырды. Анткени ушундай аракет жасалып жатканда каршы эки кол менен килимге таянбашы керек болчу, бирок бул жактан таянып калганына көрүдөбүз. Бирок кантсе да ал аракеттер үчүн эки балбанга тең эч кандай эскертүү дагы ошол эле упай сандарда берилген жок. Жана бул жерден чабуулда кызыл белгурчан балбан, ал эми коргонуудо болсо көк белгурчан. Атандашын эки тизесине жыгыткандыгы үчүн көк белгурчан балбанга бир упай. Жана мынакей жалпы эсепте 6-5 эсебинде көк белгурчан балбан алдыда экендигин бизге бул мелдештин башкы каалысы комиссары айтып жаткандыгын уксаңыздар болот, өзүңүздөр деле. Азырынча эки балбан ортосундагы беттеш бир аз динамикасы басаңдап калгандыгын байкасаңыздар болот. Бир аз чарчап калгандай албетте. Жана көк белгурчан балбанга дагы бир упай. Жалпы эсеп 7-5. Чалбай уулу Олжобек өзүнүн акырындап отуруп өзүнүн көздөгөн максатына жетип жаткандыгына көрсөңүздөр болот. Анткени анчалыкты эле атамышына салыштырмалуу ыкчам аракеттер жасабай эле, бирок ошентсе дагы бир упай бир упайдан топтоп отуруп жыйынтыкта мынакей алдыга озуп чыккандыгында көрө алдык. Азырынча бул жасалган аракеттер үчүн эки балбанга тең эч кандай бир упай сандары берилбейт. Анткени экөө тең килем үстүнө бирдей убакытта бирдей таризде кулап түшкөндүгүн көрө алдык. Ошонун аркасы эч кандай упай сандар берилбейт аларга. Жок, азыр жакшылап кармоого мүмкүнчүлүк бериши керек кызыл белгурчан балбан атандашына. Мынакей албетте ошол эле кезектеш белкур менен кийип турган шымдарын да биргеликте бирдей учурда кармаганга болбойт. Жана бул жерден кандай болот, эки упай берилеби? Жок, бир упай. Анткени каптал менен кулап түшкөн жок, бар болгону кызыл белгурчан балбан алгач оң ийини менен килем үстүнө кулаганы үчүн, эгерде оң ийини жана оң жамбашы болуп килем үстүнө бирдей убакытта түшө турган болсо анда эки упай берилмек. Жок, бул аракет үчүн дагы мына бул жолкусунда эки упай ыйгаргандыгын көрсөңүздөр болот. Жана жалпы жыйынтыкта көк белгурчан балбан бир топ эле атандашына салыштырмалуу алдыга эсеп сандарынан озуп чыккандыгын дагы байкоодобуз. Бир аз кийинки бөлүктөгү беттештерге коротпостон сакташы керек бул жерден көк белгурчан балбан. Анткени жакшы эле эсеп сандардын алдыга озуп чыккандыгын көрсөңүздөр болот. Жана бул үчүн таза жеңиш, ортодогу калыс таза жеңишти көрсөтүүдө көк белгурчан балбандын пайдасына. Демек бул беттештин жеңүүчүсү Атбашылык Чалбай уулу Олжобек.
Жена гиенки спортшылардың бери Мейірбек Куаталиев бұға чейін алғач қатандашын жең олған есіндерді олса. Азыр еме гиенки басқыштағы Бекжан Тоқтобаевқа қаршы күрешет. Оны бірінші беттешінде есіндерді олса ача қайындылық қатандашын жеңіп шыққан. Азыр аға қаршы нашулы гілемесе атпашының құлыны. Андықтан Мейірбек Куаталиев азыр биринчи таймашындагыдай чеберчилигин көрсөтө алабы, күтөт туралы. Бекжан Токтобаев алгачкы беттешин өткөрүп жаткан кези буга чейин ал килем үстүндө күрөшкөн эмес. 74 килограмм, өзүңүздөр билгендей, бул жалаң мыкты спортчуларды камтый турган салмак категория. Андыктан эки тарап тең учурда чыныгы амал көлік менен же болсо эти аттык менен күрөшүшү керек. Азырынча упай жок. Мейірбек Куаталиев корун бекем байлаган соң гана угантылышы мүмкүн. Ошол эле учурда Бекжан Токтобаев куру бошоп кеткен. Эки тарап жакшы эле ыкмага болгон аракеттерин алгачкы секундаларда көрдү. Бул дагы туура тактика, анткени өзүңүздөр байкагандай эле алгачкы секундаларда таза жеңиш менен атаандашты жеңип алуу бул кийинки баскычка болгон күчтүн сакталышын берет. Андыктан азыр эки тарап тең өзүнүн таза акмасына басым жасайт. Бирдей кармоодо жана атаандашын чалып чыгуу аракетин Мейірбек көрдү, анысы ишке ашкан жок жана курдан колун бошотпостон эки кол менен атаандашына чыгып жабышкан. Бул ирет бир упай Бекжан Токтобаевке берилүүдө. 1-0 эсебинде алдыга чыкты, анткени Мейірбек тизелеп атаандашына каршы туруштук бере албай калган ал учурда. Андыктан азыр бир кадам алдыга Бекжан чыгып кеткендигин көрүүдөбүз. Жергиликтүү көрөрмандардын бир топ чогулгандыгын көрүүдөбүз. Андыктан бул жалпы Нарын облусунун биринчилиги өтүп жаткандан кийин өзгөчө бул килем үстүндө чемпион аталуу ар бир спортчунун оюнда турган иш. Бири бирин күтүп жаткан кезде мындай учур улана бере турган болсо, ыкма жасалбай турган болсо анда бирден эскертүү берилет. Андан соң мына экинчи эскертүү бул упайга айлана тургандыгын дагы айта кетсек болот. Көк курчан балбан күрөшпөй жаткандыгын учурда ортодо калыс белгилеп өттү. Көк курчан балбан азыр тескерисинче биринчи номер менен иштегенге барышы керек жана кийинки упайына кайрадан эле Бекжан Токтобаев ээ боло алды. 2-0 эсебинде эми эки кадам алдыга чыгып кеткен. Демек Мейірбек Куаталиев азыр дагы да болсо мына упай боюнча теңелүү аракетине күч жумшайт. Тизеге алып көрдү, анысы ишке ашкан жок жана тескерисинче өзү капталына жыгылган. Бул ирет эки упайды дароо Бекжан өзүнүн пайдасына чечти. Демек 4-0 эсебинде алдыда келе жаткан кези убакыт жыйынтыгына чыга элек мезгилде эки балбандын ортосундагы эсеп көрсөткүчүнүн айырмачылыгы 8 упайды түзө турган болсо анда ошол 8 упай айырмачылыгын алып койгон спортчу жеңишке жетишет. Андыктан Мейірбек Куаталиев иштеши керек. Бекжан Токтобаев болсо мына эми дагы 4 упайга жетишип койсо анда убакыттан эртерээк жеңишке жетише алат. Бирок ошол эле учурда 4-0 эсебинде алдыда келе жаткандан кийин азыр бир аз күтүп атаандашын иштесе болот. Алгачкы эскертүүсүндө Бекжан Токтобаев жетишти. Буга чейин Мейірбекке ошондой эле эскертүү берилген, бирок бул биринчи эскертүүлөр. Андыктан упай тууралуу сөз да болушу мүмкүн эмес. Эки тарапты ортоңку бөлүккө чакырды калыс жана Бекжанга активдүүрөөк иштөөсү үчүн 32 эскертүүнү бергендигин көрө алганбыз. Азыр болсо курдан бекем кармаган соң
Балбандар эми акыркы аракеттеринен бирин жасайт. 4-0 эсебинде жүрдү Бекжан. Алдыда Бекжан тактикалык жактан бир аз болгону акыркы ошол көзөрмөндөрдү туура өткөрүп кое турган болсо кийинки баскычка өтө алат. Ал эми Мээрбек Кубаталиев биринчи атаандашын жеңген соң экинчи атаандашы Бекжан Токтобаевке келип так алып кала тургандай. Биринчи беттешинде Бекжан, такта айтсак Мээрбек өтө бир таза акмала менен өзгөчөлөнгөн. Жана бир мүнөт убакыт бар. Бир минутанын ичинде мына абалды өзгөртүп кетүү мүмкүнчүлүк бар дагы да болсо. Анткени Мээрбектин пайдасына бир упайды башкы калас бергендигин көрүүдөбүз. 4 упайды буга чейин топтогон Бекжан чарчап калдыбы же болбосо 4 упайга ыраазы болуп азыр атаандашын жеткирбей тургандыгын сезип турабы. Таптакыр күрөштөн баш тарткан. Ал эми Мээрбек деле ошондой эле Бекжан Сымал. Бул айыгышкан күрөштө чарчагандыгын көрүүдөбүз. Бирок эң башкысы бул жерде чарчагандык эмес. Албетте спортчунун мүнөзү башкы ролдо. Дагы 2 упай Бекжандын пайдасына 6-1 эсеп жана 5 упай айырмачылыгы жаралып отурат. Убакыт эле акыркы секундаларын кагууда. Андыктан Мээрбек Кубаталиев азыр кандайдыр бир кереметтүү таптаза акман жасап кетпей турган болсо ал жеңиштен куру калды. Бекжан болсо кийинки баскычты көздөй. Жөнөп өзүнүн кийинки жеңишине жакындап барат. Ооба, дагы ракет бул учурда упай берилбейт. Ошентсе дагы Бекжан эми жеңишке жетишти деп убакыттан бир аз эртерээк айта берсек болчудай. Мээрбек Кубаталиев бир аз гана убакыт калгандыгын сезди жана Бекжан Токтобаевдин секунданттары, маштыруучулары ушул бир аз гана убакытты чоюп коюш керек экендигин айтып жатканын көрдү. Дагы бир упайды Мээрбекке берген эсеп учурда 6-2. 4 упай айырмачылык. Бул беттеш кандай башталган болсо ошондой эле артыкчылык менен Бекжан өзүнүн пайдасына мына кийинки упайларды жазган. Ошондуктан улам жеңиш бул ирет ат башы өкүлү тарапта. Келем үстүнөн чыгып келген кийинки балбандар ошол эле салмактык категорияда Асанбек уулу Азим Кочкор жана Бокоев Улугбек Ачагайынды жерлеринин өкүлдөрү азырынча спортчуларга бири бирин бел курларынан бекем кармап алууга мүмкүнчүлүк берилет. Албетте кыргыз күрөшүндө кандай ыкмалар бар десеңиз, кыргыз күрөшүндө бар болгону саналуу гана ыкмалар бар. Алар ошол эле чалып чыгытуу, ошол эле булкуп чыгытуу атаандашын жана эки бутун килем үстүнөн ажыратып көтөрүп, тик көтөрүп, көтөрүп чабуу десек болот. Жамбаш сыяктуу аракеттер бар. Ошолорго кошумча майда аракеттер бар. Ошо бут менен чалып чыгытууда мисалы артка чыгытуу, алдыга чыгытуу, түртүп чалып чыгытуу деген сыяктуу аларды алдыңкы мүнөттөрдө балбандардын килем үстүнө аткаруусунан дагы көрүп ошол учурларда сиздерге да айтып турабыз. Азырынча эки спортчу тең бири биринин бел курларын бекем карап турган, бирок бул жерден көк бел курчан балбаны атаандашын бел курун чыгарып мынакей аны 10 секунда аралыгында кайрадан кармоого тийиш. Албетте мынакей ошол үчүн дагы беттеш токтотулду. Азыр бул жерден кайрадан бир аз түшүндүрүшү керек. Түшүндүрүлгөндөн соң кайрадан беттеш улалмакчы ордуңку бөлүктө. Албетте мына ортодо калыс алгачкы бел курду кармап алуу аракетинде буттар кандай тартипте туруш керек экендигин дагы өзү көрсөтүп берип түшүндүрдү спортчуларга. Албетте кимисине кандай ыңгайлуу боло турган болсо анда ошого жараша бел куру кармайт. Учурда мынакей кызыл бел курчан балбан сыяктуу бир колу менен атаандашынын далынын үстүнөн өткөзүп, бир колу менен астынан. Бирок ошол эле кезекте бел курду карманып атаандашын түртүп да турганга болбойт ич курсактары тушунан. Азырынча мынакей
қызыл бел құрчан балбан ғана бір чауылға дәрдем жатқандай. Атандашым бұлттан еліп чалып жұт әрекетін көрген бір оғанысына ешқандай бір майнап шыққан жоқ. О, бұл Манас эпосында қырыз күреші айтылатқан сөз қылынат екен дегенде айтып өткенбіз. Ошол эле көкөтөйдүң ашында қырғыз, қазак, тажик, өзбек баары чогулган чоң бир жыйында, чоң бир чогулушта жолой балбан ага чыккан баардык ошол жердеги мен деген балбандардын үстүнө жеңиши жетишип турган кезде ошондо кыргыздардан да казактардан да эч ким ага каршы чыкпай турган кез болчу. Ошондо Кошой бабабыз башка өзүн жигиттерине, жоон бийлик жигиттерине каршы чыгууга ким бар дегенде эч ким чыкпагандыктан акыры өзү чыгууга туура келген. Бирок ал жерден дагы ошол мына спортчу аручуда кийип тургандай, азыркы тил менен айтканда шым деп айтабыз, ушундай ага чак келе турган ушундай кийим жок болгондуктан Каныкей энебиздин атайын дайындап тигип койгон атайын ушундай шымын кийип ошол даана туура келип ылдый жактарын өзүчө кошумча бөлүк кылып тийип койгон экен. Ошондо ошол жерде сөккөндө Кошой бабабызга дал келип ошол ышым менен көтөрүлүп ортого чыгып жана бул жерде мынакей учурдагыдай десек да болот, балким мындан да көз жоосун ала тургандай ыкман жасоо менен ушундай эскерилет. Манас эпосунда жолой балбандын ушундай эки буту жерден айрылып көтөрүлгөндө көзүнө ушундай алаңдап кандайча жыгылып баратканын түшүнбөй калгандыгын билебиз. Бирок мынакей ушундай дагы аракеттер болгон жана бул жерде буга чейинки беттештин жеңүүчүсү Бокоев Улукбек болгондугун да көрө алдык. Кызыл бел курчан балбан буга чейин айтып жаткандай эле Кошой бабабыз көтөрүп чапкандай эле чапса керек бул жерден таза жеңишке жетише алгандыгын көрө алдык. Ал эми Клемстенок кийинки балбандардын ошол эле салмактык категорияда чыгып келгендигин көрсөңүздөр болот. Олжобек Чалбай уулу, Бекжан Токтобаев так өздөрүнүн кийинки беттештерине чыгышты. Эки тарап тең буга чейин күрөшкөн жана өтө жакшы артка кирип барып азыр Олжобек Чалбай уулу атаандашын ыкмага алууга даяр жана жалгыз упайга жетише алды. Тизелетип отургузган атаандашы Бекжанды. Бирок Бекжан бул нерсени жылмаюу менен кабыл алып азыр баардыгын оңдоп кете тургандай элес калтырды. Анын жүзүндөгү эмоциясы, мимикасы азыр эми Олжобек Чалбай уулу деле бул упайды жөнөкөй түрдө кокусунан алып калбагандыгы билдиргиси келип турганда жана капталды көздө жыгылган учурда эки упай Бекжан Токтобаевдин пайдасына жазылды. Демек Бекжан бул беттешти өтө эркин баштагандыгы пайда алып келди. Олжобек бир упай менен келүүдө, Бекжан эки упайды топтоп койду. Эки тарап ачык күрөшкө түшкөн мезгили жана кайрадан килемдин ортосуна чакырылып учурда таза ыкмаларга аракет жүргүзүлөт. Чындыгында Олжобек азыр буга чейинки Бекжан жасаган ыкмага таза түрдө түшүп калышы дагы ыктымал болчу. Өтө жакшы көрүнүш. Дагы бир упай 2-2. 2-2. Олжобек азыр бир аз чеберчилиги менен атаандашынын артына өтүп андан кийин иштеп жаткан болсо Бекжан Токтобаев таза акмага көбүрөөк аракет кылып жаткандай. Олжобек тез түрдө атаандашынын колунун алдынан дээрлик артына өтүп кетүүгө чейин жетишүүдө. Эки жолу ошондой ыкманы өткөрүп жиберген Бекжан Токтобаев. Ал эми Олжобек атаандашынын жалгыз ыкмасынан кийин эле эки упайды Бекжанга берген. Чалбай уулу Олжобек былтыркы таласта өткөн чоң эл аралык мелдеште экинчи орунду ээлеген. Маанын колдумасынын намысын коргоп мына Чалбай уулу Олжобек өзүңүздөр уккандай эле Бекжан Токтобаев дагы Олжобек Чалбай уулу дагы өзүңүздөр уккандай күчтүү спортчулардын бири Олжобек Чалбай уулу
Былтыр таласта көрүлгөн күчтүү турнирде экинчи орунду камсыздагандыгын айтып өттү. Ошол эле мезгилде мына эки упай Бекжан Токтобаевдин пайдасында. Демек көчөрдө 4-2. 4-2 эсебинде көк курчан балбан алдыга чыгып кете алды. Бекжан Токтобаев 4 жылда бир өткөрүлчү Манас оюндарында дагы өзүн көрсөтүп жүрөт. Ал тууралуу дагы маалыматты бизге бийик көтөрүп микрофон аркылуу кызматкерлердин бири айтып өттү. Ал жакта күмүш медалдын ээси болгон 74 килограмм салмак категориясында. Андыктан буга чейин өздөрүн мыкты тараптан көрсөтүп жүргөн кыргыз күрөшүндөгү чыныгы чеберлер бири бирине каршы дал ушул ат башы үрөнүндө өткөрүп жаткан Нарын облусунун биринчилигинде бири бирине каршы туш келген кези Бекжан Токтобаев чарчагандыгын көрсөткөн жок. Олжобек Чалбай уулу бир аз чарчап чалып калгандай анын кайрадан борбордук бөлүккө кайтып келүүсүнөн эле байкасаңыздар болот. Жана эки упай айырмачылыгы менен атаандашынан артта калууда. Ооба, баардык эреже алкагында болушу керек. Бири бирине маңдай тескери туруп андан соң мына күрөш башталат. Учурда Олжобек атаандашын толук көтөрүп кете алган жок. Тизеге алып андан кийин ыкмага баргысы келген. Олжобектин жакшы аракети бар, бирок белин берип койду. Белин берип койду. Таптаза, таптаза жеңиш Бекжан Токтобаев Азамат. Олжобек Чалбай уулу бул нерсени башынан эле байкашы керек болчу. Анткени Бекжан атаандашынын да ушул Олжобектин белине чабуулдарды коюп жаткан. Олжобекти азыр Бекжан чынында таза жеңиш менен утуп алды. Азамат ыкма өтө кооз болду. Байкасаңыздар сол буту менен атаандашынын тизе тарабынан көтөрүп андан соң белин кысып дагысы менен жерге чапкан. Кезекте ошол эле салмактык категория Асанбек уулу Азим Кочкор жана Карабек уулу Кайратбек акталалык кызыл бел курчан балбан Карабек уулу Кайрат. Ал эми албетте тийиштүү түрдө Асанбек уулу Азим көк бел курчан болушу керек. Ортодо калсында ышкырыгы жаңырып эки балбан ортосунда эрөргө дагы белги берилгенин көрсөңүздөр болот. Албетте бул мелдешти өткөрүү күнү дагы ошол эле маанайга жараша аба ырайы дагы абдан бир ачык экендигин өзүңүздөр байкасаңыздар болот. Көгүлтүр экрандан күз мезгили болуп калганына карабастан, бирок аңычакты эле мынакей көк бел курчан балбан Асанбек уулу Азим Кочкор шаарынан келген спортчу алгачкы секундаларда эле өзүнүн пайдасына таза жеңишти камсыздап кое алды. Албетте мына кандайча ал жеңиш аткарылгандыгын көрсөңүздөр болот. Мына Чалбай уулу Олжобек Мейрбек Кубаталиев эки тарап тең буга чейинки беттештерин жеңдирип койгон. Азыр эми өздөрүнүн кийинки баскычтагы беттешин улантып жаткан кези. Чалбай уулу Олжобектин биз катасын көрө алдык. Атаандашына белин берип коюп андан соң жеңил узасын тартып калган. Мейрбек Кубаталиев болсо упай артыкчылыгы менен атаандашына буга чейин жеңилип калган. Мына Чалбай уулу Олжобек быйылкы Манас оюндарында 4 жылда өткөрүлчү Манас оюндарында 3-чү орунду камсыздагандыгын айта кетишибиз керек. Ошол эле мезгилде ар бир облуста кандай чоң турнирлер өткөрүлсө
ал эмендештерге барып Олжобек өзүн көрсөтүп жүргөн чагы. Негизинен быйылкы Манас оюндары өзүңөр билгендей Нарын облусунда өткөрүлүшү керек болчу, бирок шартка байланыштуу мына ысык көлдө өткөрүлгөн. Жана ошол ысык көлдөгү кыргыз күрөш боюнча турнирде Олжобек ийгилик жараткан спортчулардын катарында болгон. Андыктан азыркы беттеште Олжобек бир аз фаворит аталып тургандыгы да бекеринен эмес. Карулуу ошол эле мезгилде атаандашына караганда бир аз бою кичирээк жана чалып атаандашын азыр капталга жыккысы келген, бирок эч жыгылыш катары санап азыр эки тарап бирдей капталына түшкөндөн улам упай берилген жок. Бул жерде упай эч кимге берилбейт. Аракет Олжобек тараптан жасалды, бирок ал атаандаштын далысында же болбосо капталына жыгалган эмес, өзү да ошол замат түшүп калган. Ал эми аз жерден Мейрбек Кубаталиев контр чабуулга өтүп кете жаздады. Бура барып атаандашын далысына чыккан учурлар көп кездешет. Андыктан азыркы күрөш бирдей деңгээлде жүрүүдө. Мейрбек бой боюнча узунураак, шыңга бойлуу, ал да карулуу, бели күчтүү спортчу. Азыр байкасаңыздар оңой атаандашына бул беттеште жеңдирип койбой тургандай. Олжобек өзүнүн чеберчилигине салып андан кийин жеңип алышы мүмкүн, жана бул ирет дагы эч жыгылыш. Эки калыстын тең чечими бирдей болгондон улам мына упай ыйгарылган жок, өзүңүздөр көргөндөй. Калыстардын чечими бирдей болгондугуна байланыштуу азыр эсеп учурда 0-0. Бирок Олжобек азыр өзүнүкүн найми алды, жалгыз упайды. Эсеп тактасына жазууга жетишкен Мейрбек Кубаталиев атаандашына каршы ыкма аракетин азырынча көрсөтө элек. Жалаң коргону менен иш алып барып жаткан кези эгер деле атаандашынын белинен тиреп бүрөштү улантпай турган болсо, анда алгачкы эскертүү, экинчи эскертүү тескерисинче Олжобекке дагы бир упайды кошуп коет. Андыктан баардыгын эске алуу менен учурда Мейрбек күрөшүшү керек. Антпей турган болсо антпей турган болсо Мейрбек бул беттешти жеңдирип коет. Убакыт өтүп жатат. Убакыт учурда Олжобек Чалбай уулунун пайдасында. Олжобек деле азыр таза бир ыкмага бара элек. Эч кандай шашпастан ошол эле мезгилде керектүү жерде, керектүү секундада өзүнүн билген ыкмасын жасай турган болсо мындан ары мына упайды үрчүтүп же болбосо таза жеңишке жетишип алышы мүмкүн Мейрбек Кубаталиев. Бир колу курда, ал эми экинчи колу бошоп кеткен. Мына бир упай, бир упай тескерисинче көк курчан балбанга берилди. 2-0 эсебинде Олжобек алдыга озуп чыкты дагы да болсо. Ал эми Мейрбек Кубаталиев машыктыруучулары бул спортчу тараптан ыкма күтүү менен чектелип жаткан кези атаандашын тизесине отургузган. Ошондуктан улам учурда эсеп 3-0. Бирден упайды топтоп улам кадамдап упай боюнча алыстап бара жаткан кези Мейрбектин даярдаган же болбосо өзүнүн оюнда курган бир ыкмасы жоктой. Улам түшсөң түшөрсүң. Ооба, тогелчиликке барышы керек. Убакыты жыйынтыгына жетип калды. Андыктан Мейрбек ал нерсени колдон алган жок. 3-0 эсебинде Олжобек Чалбай уулу ийгиликтүү болуп чыкты. Кызыл курчан балбар Бокеев Тулукбек
Кезекте мына акын отуруп финалдык бөлкөдө келип жеткен деген көрсөңүздөр болот. Токтобаев Бекжан менен Бокоев Улукбектин ортосунда беттеш. Эки балбан тең буга чейинки финалга чейинки жолу кандай болгонун көрө алганбыз. Албетте Бокоев Улукбек өтө бир көз жоосун ала тургандай аракети менен ыкмасы менен буга чейинки жеңишин өзүнө камсыздап кое алган жарым финалдык беттеште. Азыр Токтобаев Бекжан болсо кыз көк бел курчан, ал эми Бокоев Улукбек болсо ачагайындыдан кызыл бел курчан экенин көрсөңүздөр болот. Албетте финалдык бөрүк болгондуктан эки балбан тең болгон күчүн ушул мүнөттөр үчүн, ушул көзөмөлдөр үчүн сактап келген, аракеттерин жасап келген. Демек азыр байкап турсак, финалда кимиси күчтүрөөк болуп чыгат болду экен. Ортодо калсын ышкырыгы жаңырып, балбандар кайрадан ортоңку бөлүктө беттешти улантышмакчы. Азырынча эки балбан тең өзүнүн чеберчиктерин көрсөтүп, бирок ыкма жасоо аракеттерин көрө албай келебиз. Эгерде ушундай күрөштөн качуу аракеттер боло турган болсо, анда спортчуларга эскертүү берилет. Ал эми билебиз, эскертүүнүн саны экиге жете турган болсо, эки эскертүү, демек анын атаандашына бир упайды камсыздап кое алат. Ал эми эскертүүнүн саны үчкө жете турган болсо, анда жеңиш автоматтык түрдө анын атаандашына кайрылат. Эки спортчунун тең буга чейинки ысык көл жээгинде өткөн Манас оюндарда көрө алганбыз. Албетте жана бул жерден кандай таза жеңишпи? Жок, албетте Токтобаев Бекжандын көрмандарын маштыруучусу жана Токтобаев Бекжандын пикиринде оюнда бул таза жеңиш болгон. Албетте бизге кайрадан кайтылууну көрсөтүп бериши керек. Мынакей буга айткандай эле, балким аркан учурда башка жака жок болуп кеткенби, айтор колундагы үстүңкү жеңичолок кийимин оропту, ошо байлапты ороткандыгын көрөбүз. Эрежесин айтып өткөнбүз, ушундай арканы негизи байлап туруп оротуш керек болчу. Кайра кайтылуу көрсөтүлүш керек. Кандай болот болду экен? Албетте бул жерден алгач эки дал килем үстүнө биринчи болуп тийгенде үмүт калтырган, бирок бул жерден калсар түшүндүрүп өттү. Биринчи болуп дал эмес, жамбашы тийгендиктен ага бар болгону эки упай берилет. Токтобаев Бекжан ошо өзүнүн башкы маштыруучу секундандагы челлендж талап кылгандыгын кайра өз артка кайтарып, эмнеси болсо да беттеш улантып, өзүнүн чыныгы күчтүү экенин, чыныгы мыкты балбан экенин тастыктап, таза жеңишке жетишем деген үмүттү кармандуу. Айтор беттеш мындан ары уланууда. Азырынча эсеп сандары 2-0 Токтобаев Бекжандын пайдасына, көк бел курчан балбандын. Жадалса убакыттын аягына чейин ушул эсеп сандарды кармап койсо деле жеңишке жетишет, бирок бул мындай айтканда сыймалак эсеп сандар десек болот. Анткени 2-0 Бокоев Улукбектин бир аракети менен гана ал таза жеңишке же болсо эсеп сандарды теңдеп коюшуга толук мүмкүн бар. Азырынча эки балбан тең байкоо менен абайлашып күрөштү алып барып жатканын көрсөк болот. Токтобаев Бекжан ошо кыргыз күрөшүндө бир топ жылдардан бери ар кандай мелдештерге чыгып, ийгиликтерге жетишип келген спортчу катары экенин билебиз. Албетте өтө бир чебер, өтө бир тажрыйбалуу спортчулардын бири. Учурда мына ортодо калыс, анын бел корун бир аз бошоңдоп кеткендиктен кайрадан өзү байлап берип жатат. Кайрадан бир бирин бел курларынан бекем байлагандан соң беттеш уланышы керек.
Егерде ушул таризде беттеш аяктай турган болсо, анда 74 килограмга чейин салмактагылар арасында Маткабылуулу Шаршембайдын жаркын эмес арналган милдештин жеңүүчүсү Токтобаев Бекжан аталып калышы мүмкүн. Бирок бул бар болгону божомолдор, анткени убакыт аягына чейин чыга элек. Жана бул жакканда таза жеңиш. Мынакей. Өзүнүн буга чейинки аракеттерин тастыктай Токтобаев Бекжан ат башыдан келген спортчу чындап бул мелдештердин эң күчтүүсү экенин тастыктап финалдык бөлүктө жеңишке жетчү алды. Албетте ат башылыктарды ошол эле кезекте Токтобаев. Токтобаевди биз да куттуктап өтмөкчүбүз. Ал эми Сило аз эми бул жакта. Олжобек Чалбаевдин көрсөтүүдө экинчи орунда алган спортчулардын катарында. Жетимиш төрт килограммдык салмактык категориясында пьедесталдын жогорку тепкичине ал демек биринчи орунга бүгүн Казыбек айылынын уулу Токтобаев Бекжан жетишип отурат. Ушул балбанга коштоп коштоп биринчи орунда Токтобаев Бекжан Казыбек айылы Токтобаев Казыбек айылынын тургуну болуп турган кези. Мына эми 74 килограмм салмактагылардын беттеши жыйынтыгына келген соң биз 10 килограмм оор салмактагыларга келип жеттик. Көк Курчан калыс азыр жардам көрсөтүп жаткан спортчу Шабдан Кирешбек уулу Кочкор районунан келген балбандын атаандашы Шатман Эсенбек уулу Жумгал районунун өкүлү азыр эми өзүн көрсөтүү үчүн ат башыга келип отурган кези. Эки тарап тең коноктор андыктан мына эми бири бирине каршы, андан тышкары ат башылыктарга каршы канчалык тажрыйбасын көрсөтө алат Чолбайк айылы. 74 салмакта ат башынын өкүлү биринчи орунду алып кетти. Өзүнүн жеринде күйөрмандарынын колдоосунда күрөшкөндүгү бир аз да болсо жардам берет, чындыгында өзгөчө кошумча күчтөн берет. Андыктан Токтобаев Бекжан татыктуу түрдө 74 килограмм салмакта күчтүү болуп келе алган. Жана таза жеңиш, таза жеңиш. Шатман Эсенбек уулу атаандашын күттү, күтүп азыр андан кийин гана алысына басты болгондугун көрө алдык. Бирден бир оор салмак категория 84 килограммга чейин салмактагы балбандардын ортосунда беттеш. Килем үстүндө көк белкурчан Талдык суудан келген Асанкожоев Акылбек жана анын атаандашы кызыл белкурчан кара суулук Табылдыев Толкун. Албетте бул салмактык категориядагы деги эле оор салмактык категориядагы спортчулар майда укмалар жасоо аракетине барбайт. Аңгычат эле мына бул жерде кызыл белкурчан балбан Талдыбаев Толкун ушундай бир аракет менен өзүнө таза жеңишти камсыздап кое алды. Анын кандай болгондугун бизге азыр кайтадан көрсөтүп бериши керек. Албетте таза жеңиш, чындап эле таза жеңиш болгондугун көрсөңүздөр болот. Бул жактан айланып атаандашын күчүн ага каршы колдонуу менен өзүнө таза жеңишти камсыздап кое алды. Шатман Эсенбек уулу эми кийинки өзүнүн беттешин өткөрөт. Биринчи атаандашын таптаза ыкма менен жеңип алган. Анын атаандашы Талас Мустапа уулу ат башы районунун өкүлү жергиликтүү спортчу
Юм балдык Шатман Эсенбек улуна каршы туруп жаткан кезде чындыгында эки тараптын азыр күрөш өзгөчө күчтүү болот. Анткени Талас Мустапа улу алгачкы беттешин өткөрүүдө, ал эми Эсенбек улу Шатман экинчи беттешин өткөрүүдө. Биринчи беттешинде өтөт эле чоң күч короткон жок, андыктан Шатман азыр дагы да болсо мыктылыгын көрсөтүп коюшу толук ыктымал. Эки тарап бутуна бекем туруп азыр көзөмөлдүктө жогорку деңгээлде кармап турган кези. Өткөн экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында казак күрөшүнөн үчүнчү орунду ээлеп Кыргызстан намысын коргоду. Мына Шатман Эсенбек улу былтыркы экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында казак күрөшү боюнча күрөштүргөндүгү тууралуу дагы бизге маалыматты берип өттү. Үчүнчү орунду камсыздай алган. Эл аралык деңгээлде Шатман Эсенбек улу мыктылардын бири. Андыктан азыркы беттешинде дагы бир аз активдүүлүктү жүргүзүп жаткандыгын байкасаңыздар болот. Ал эми Талас Мустапа улу жеңиштелип кете турган болсо бул беттеште, анда кайсы бир деңгээлде сенсация жаратып кийинки баскычка өтө алат. Шатманды бүгүн жеңүү оңой тапшырмалардын бири эмес. Элди кутулдатып отурган жакшы күрөш көрсөтүп берди. Килемден сырткары чыгып кеткен, ошондуктан улам борбордук бөлүккө жакшы балеш киши келип алат. Ким жакшы балет деп ошол киши күн тийип турган жери менен көлөкөнү кесишкен. Секиркинде азыр эки бала жолугуп турган кези. Азыр Шатман Эсенбек улу буга чейинки атаандашына жасаган ыкмасын жасап көрө элек. Биринчи ооз эки эскертүүбүз. Анткени Талас Мустапа улу ага караганда бир аз күлүмдүүрөөк, бойлуураак. Андыктан мындай таза ыкманы жасоо үчүн башкачараак бир ойлонуп ылдамдыктары тезирээк болуш керек. Өтө жакшы Талас Мустапа улу азыр атаандашын тегиретип барып чабууга аракетин көргөн, анысы ишке ашкан жок жана атаандашынын артына өтүп барып азыр бир упайга ээ болду. Ооба, чындыгында физикалык жактан ошол эле көлөм боюнча Мустапа улу Талас бир аз күчтүүрөөктөй көрүнөт. Бирок Шатман Эсенбек өзүнүн тажрыйбасы менен алып келиши мүмкүн, андыктан азыр бирдей деңгээлде күрөштү көрүүдөбүз. Жана бул ирет кайрадан тизеге түштү, бирок упай берилген жок, анткени аракет Шатман тараптан болгон. Ошондуктан улам азыр дагы да болсо алдыда кызыл курчан балбан 1-0 эсебинде келүүдө. Белин бекем кармап Талас учурда атаандашына ыкма жасаганга мүмкүнчүлүккө түзбөй жатканды көрдү. Аягына чейин чала алган жок Шатман. Андан соң эки тараптын өзгөчө кызыктуу аракеттер уланууда. Мындай башаламандык же болбосо тез кыймылдардан кийин кимиси ыкмага түшүп кала тургандыгы да бекеринен эмес, жана килемден сырткары чыгып бара жаткан кезде упай саналат. Анткени бул ыкма килем ичинде башталган, но калыстын чечими артка алынбайт. Шатман Эсенбек улу эки упайды топтоду өз пайдасына, жана эсеп учурда 2-1 нааразычылык Мустапа улу Таластын бүйөрмандары тараптан жүрүүдө. Бирок эки упай менимче туура берилди, анткени ыкма килем ичинде башталып андан соң мына ушул көк чөпкө чыгып кетишкен. Демек азыр Талас Мустапа улу көбүрөөк иштеши керек, тезирээк жана эки эсе аракет менен иштеши керек болот. Шатман Эсенбек улу жалаң коргонууга өтүп алды, колдорун
түздөп атандаштын белине тирип алган эскертүү берилиш керек алгачкы. Таптакыр мүмкүнчүлүк бербей жаткан кезде, бирок анын бул тактикасы дагы туура. Алгачкы эскертүү эч кандай зыянды бербейт Шатманга. Бирок эскертүүгө жетпей эле убакыт жыйынтыгына келип жетти жана 2-1 эсебинде бул ирет ийгиликти Шатман өзүнүн тарабына оодарып кете алды. Ооба, мына бул жерден байкасаңыздар килемдин ичинен ыкма башталган. Жарым финалдык беттеш. Албетте, жарым финалдык беттеште көк белгурчан Табалдиев, толкун Карасулов жана кызыл белгурчан Үсөнкул уулу Рахатбек Кочкордон келген балбандар кездешип ортодо эрөөлүнө башталганын байкасаңыздар болот. Азырынча мынакей эки балбан тең, буга чейинки беттештерде өздөрүнүн чыныгы чеберчилигин көрсөтө алган, ошонун аркасынан ушинтип жарым финалдык беттешке чейин келип жетти. Демек кимиси жеңишке жетишсе тийиштүү түрдө финалга өтөт, ал эми утулуп калган ал бар болгону коло медаль үчүн болгон күрөшөт. Эгерде уюштуруучуларына олимпиадалык түзүлүштө беттештер өткөзүп жаткан болсо, эгерде андай болбосо анда күрөшпөстөн эле дароо коло байгеге ээ болуп калышы мүмкүн. Эгерде анын атаандашы учурдагы мисалы бул жерден Табалдиев толкун финалга чыгып кете турган болсо, финалга жеңишке жетише турган болсо, анда автоматтык түрдө Үсөнкул уулу Рахатбек коло байгенин ээси аталат. Бирок ал бул бар болгону божомолдор. Байкап турсак, азыр таза жеңиш бул жерден ким? Кызыл белгурчан балбан тарабынан Үсөнкул уулу Рахатбек. Табалдиев албетте өзү аракет жасоо аракетин көргөн, бирок ыкмасы мынакей телекарша анын пайдасына эмес, анын атаандашынын пайдасына. Ооба, толкун Табалдиев. Азамат азыр атаандашынын белинен алып андан соң өтө бир таза акмага барды. Эсенбек уулу Шатман Жумгал районунун балбаны. Көк курчан балбан Үсөнкул жана финалдык беттеш кезекте Үсөнкул уулу Рахатбек. Буга чейин атаандашына албетте Эсенбек уулу Шатманга салыштырмалуу бир аз көбүрөөк убакыт беттешти алып барууга туура келген, бирок кантсе да убакыттан эрте өзүнүн пайдасына таза жеңишти камсыздап кое алган. Ал эми кызыл бел курчан балбан Эсенбек уулу Шатман алгачкы жада калса 5 секундага жеткизбей эле өзүнүн пайдасына жарым финалдык беттеште пайдасына жеңишти алып келип, финалда мына ушундайча жолдомолу алган. Финал кандай болот экен? Бул таза жеңиш. 15 секундда. 15 секундда. Жумгал районунун балбаны Эсенбек. Азамат. Шатман Эсенбек уулу. Көз ачып жумганча атаандашынын далысына чаптаган. Жана ал нерсеге 2-нче орунду камсыздырган Рахатбек деген макул болду. Азыр Сыйлы Аземи 3-чү орунду камсыздырган спортчуларда көрүлөбүз. Буга чейин дал ушул финалдагы эки спортчуга жеңилген балбандар. Сексен төрт килограммдан жогорку салмактагылар Нарын шаарынан келген тамчы Эсенбек уулу. Таза жеңиш Азамат Мухаммед Алмабековго каршы мыктылыгын көрсөттү дагы Актоо районунан келген спортчунун далысына баса алды тамчы Эсенбек уулу жеңүүчү.
Албет дегерде Тамшы Эсенбек улы. Мына тәрізде беттешті онда тұрған болса, анда албетте финалға шығып қалшы толық ықтымал. Кейінке кіремістен шығып келген балбандар бұлар Садырбек улы Озақ, Атбашылық Гөк Белі Құрчан балбан. Ана тандашы аннан алданша қысқа бойлырақ келген, бірок салмақ турақ десек де болады. Ташы Беков, Асылбек, Қошқордон. Жаңа болғанда таза жеңіш. Албетте салмақтың арқасынан атандашын бас тұрталған Садырбек улы Озақ Атбашылық өзін пайдасына алғашқы 10 секундада жеңісті қамсыздап қоя алды. 84 килограммдан жоғарғы салмақ болғандықтан, демек бұл жақта шектеу жоқ. Біреуісі 120, біреуісі 85 килограмм болушы мүмкін. Ола, жаңа гики балбандардың күресін көреміз. Гөк Құрчан, Озақ, Садырбек улы, шыңғал бойлы күштүү спортчу. Атандашы Асылбек Кепташыбеков, Кочкор районунун өкүлү. Таза жеңиштер акыркы беттештерде өтө көп жүрүүдө. Азыркыда эми кандай түрдө спортчулар өзүн көрсөтөт, чогуу байкап туралы. Убакыт жыйынтыгына келип жете элек деле. Таза ыкмалар жасалып жаткандыгы байкоодобуз. Азыр эми бири-бирин чалгындоо аракетинде балбандар. Жакшы аракет азыр Озақ Садырбек улу жасап көрдү. Атандашын чалгысы келген, бирок ишке ашкан жок. Анын буттары узун болгондугуна байланыштуу балким чалып аракеттер жасаса болот. Теги чекти таптаза. Мына ушундай, мына ушундай ыкманы азыр ишке ашырды. Чынында бир алчап барып атандашын далысына жаткырды. Өтө жакшы, өтө жакшы. Козук мана азыр бизге Озақ көрсөтө алды. Кезектеги балбандар Көк Белі Құрчан балбан Чыңгыз Жамалов акталалык. Анын атандашы Кумар Эшмамбетов ача кайындылык. Мына бул салмактык категорияда балбандар катышуучулар алдыганча бачинки балбандарды көрө экен көрсөтүп болот. Бул аракет үчүн эки гана упай албетте Көк Белі Құрчан балбанын пайдасына. Бул салмактык категорияда деги эле башы айтканбыз, көбүнесе таза жеңиштер менен аяктайт. Анткени балбандар бир гана аракет бар, эгерде көпкө чейин күрөшө албайт. Анткени албетте бул жактан ошол эле салмак, ошол эле тоскоолдук кылышы мүмкүн. Анткени 120-100 килограмм салмак менен дээрлик 5 мүнөттө күрөшүү бул өтө эле бир кыйынчылыкты жаратат. Аңгы жакта аракет жана бул аракет үчүн эч кандай упай сандар берилбейт. Кесиптешимиз Зират белгилегендей ит чыгылыш. Эки тең бирдей убакта бирдей жыгылгандыгы үчүн упай сандар берилбейт жана бул жерден өт. Өтө жакшы. Тамчы Эсенбек улу Нарын шаарынын өкүлү. Андан кийин анын атандашы Кочкор Асылбек Ташыбеков күрөшү жүргүзүп жаткан кези.
Тамчы Эсенбек уулу мыкты экендигин буга чейинки беттештеринде көрсөтүп койгон. Азыр дагы да болсо атандашынын тегерегинде чыныгы активдүүлүгү менен өзгөчөлөнүп жаткан кези. Жана эскертүү учурда Тамчы Эсенбек уулуна берилди. Экинчи эскертүү бир упай. Болот албайт атаандашына. Андыктан мындан ары колду тиреп күрөшпөш керек. Тамчы дал ушундай колду тиреп күрөш жүргүзүп жаткандыгын да көрүүдөбүз. Мындай нерсеге кыргыз күрөш эрежеси жол бербейт. Жана кийинки аракет кайрадан эле жасалды учурда. Эки упай Тамчы Эсенбек уулунун пайдасына берилет. Асылбек Ташыбеков. Асылбек Ташыбеков канчалык корган болсун буга чейинки ыкманы токтото алган эмес. Тамчы Эсенбек уулу экинчи номер менен бир аз коргонуу аркылуу иштеп жаткандай, бирок ага карабастан ыкманы ишке ашыра алды. Азырынча упай менен алдыда келе жаткандыгын билген спортчу мындан ары аягына чейин ушундай эле беттешти жүргүзүп коюлган. Бара тургандай жана экинчи эскертүү албетте бир упайды Асылбек Ташыбековго берет. Асылбек Ташыбеков азыр упайды өзүнүн активдүүлүгү менен пайдасын алды. Азыр Тамчы мындан ары ушундай эле тиреп күрөшүн уланта турган болсо, анда ал буга чейинки топтогон упайларынан кол жууп калат. Андан кийин Асылбек Ташыбеков жетип келет. Андыктан бир аз активдүүрөөк түрдө күрөш жүргүзүш керек болчу. Азыр Асылбек Ташыбеков биринчи болуп далысына жыгылган. Андыктан Тамчыга эки упайды белек катары берип койгондой. Ашыкча салмак Асылбекте көбүрөөк байкалып турат. 84 жогору болгондон кийин чындыгында эки тараптын ортосундагы салмак айырмачылыгы чоң болушу ыктымал. Буту жете алган жок. Асылбек Ташыбеков буту менен созулуп жеткен жок. Жана мындан ары ыкма жасоосу да кыйын. Анткени Тамчы Эсенбек уулунун төшүнө чыгып кеткен кор. Андай жерден кармап ыкма жасоо деле мүмкүн эмес да. Убакыт жыйынтыгына келип жетти. Оган Арын шаарынын өкүлү Тамчы Эсенбек уулу упай артыкчылыгы менен жеңишти камсыздап кое алды. Беттешке чакырабыз. 84 килограмм салмактан жогорку балбандар чакырылат. Эки килемисте чакырылган балбандар менен тааныштырып өтө турган болсок, 84 килограммдан жогорку салмак категорияга кайрадан эле Атбашылык Садырбек уулу Узак жана атандашы Жамалов Чыңгыз кызыл белгурчан акталалык. Албетте эки балбан тең буга чейинки килем үстүндөгү аракеттерин көрө алганбыз. Буга чейинки беттештеринде тийиштүү түрдө кандай чебер экен, кандай мыктылык сапаттарга ээ экенин, ошондой эле спорттук сапаттарга бул жерден эки балбан тең бири бирине мына байкоо менен иш аракетин жасап жатканын көрсөңөр болот. Жана жыйынтыкта кандай Садырбек уулу Узак 13 секунда дейт. Бул жатай башкы комиссар беттештин башкы кабылыстардын бири. 13 секундада Жамалов Чыңгыз акталалык спортчу өзүнүн пайдасына жеңишти камсыздап кое алды. Азаматсың демекчибиз. Албетте бул жактан бир аз анан атаандашы өзүнүн тең салмактуулугун жоготуунун аркасынан жеңишти атаандашына берип кое алган. Эң оор салмактык категориядагы Сыйлы Аземи, ал эми Сыйлы Аземи жүргүзүп жаткан Жайыл Жакшылык уулу Бишкек шаардык дене тарбия жана спорт
борборунун спорттук мүдүрү. Ошол эле кезекте дүйнөнүн кикбоксинг боюнча кармашуу боюнча чемпиону, бир канча эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү экенин билебиз. Ушул мырзада мына ушинтип өзүнүн алгачкы спорттук ийгиликтерин ушул сыяктуу мелдештерден баштагандыгындагы албетте буга чейинки биздин КТРК спорт каналы эфирлерине келгенде айтып өткөн болчу. Бир гана өздөрү үчүн алтын медалдарын ичмес. Алар айланып кетейин эл үчүн деп маңдай терин агызып Кыргызстандын кызыл байрагын дүйнөгө таанып аткан учуру. Жана ушу менен биздин дагы эфирдик убакыт соңуна келип жатат. Сиздер менен коштошпойбуз. Кайрадан ушундай спорттук майрамдардан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Спортту сүйүңүздөр, спорт менен машыгыңыздар. Кызмат узак колчоолорду ардайлычы келиңиздер мына. Чыныгы жеңүүчүлөр.